Ассалому алейкум, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жер каналыбыздын катталуучулары! Дал ушундай Hyundai Nite өзгөчө болгон жүк жүктөөчү унаасын сиздерге жарнама кылабыз. Эгерде кимде ким кызыгып турган болсо, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Кыргызстандын номери менен белгилүү, 99-жылы чыгарылган, 2,9 объемдо, 10 литрден жогору расход кылат экен, 12ге жетпейт. Баасы болсо 750 миң дейт. Телефон номерлери бул жерде жазылып турат, экинчи номердеги байланышасыздар. 0552 09 90 00 номерине байланышасыздар. Бир номер калып кетти, көрдүңүздөр. Мынакей, сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп коеюн. Жалгыз дөңгөлөктүү эмес, кош дөңгөлөктүүдөн. Бул жактар полный обшивкаланган, жасалган, таза. Ички салонду да көргөзүп кетейин. Күзгүнү жылытуучу системасы бар, бул жакта көргөзүп коелу. Электронный күзгү жана ошондой эле автогорный тормоз бар. Мында спальный жок, лобовойлор таза, потолок дагы жакшы деңгээлде. Баасын уктуңуздар. Жогорудагы номерлерге байланыша бересиздер. 750 000 сом.